Регламент бузулган жок, анын баарын көрбөдүңөрбү? Регламент бузулган жок, шарттар менен комитеттерден өттү, талкуу болду. Мына өзүңөр мына көчөтөн бери канча журналисттер турасыңар, баарыңар жок депутаттарга сын пикирлер түштү эле, баары келип берди. Мына да абакта жаткандар да келип, Дастан Талабаевич айтты да, түнү менен депутаттар менен сүйлөшүп, анан кийин бүгүн ушу атай отуруп. Эми мындай да, урматтуу коллегалар, урматтуу, ким менен сүйлөшпөс, ал өзүнүн эрки да. Сүйлөшкөнгө эмне? Алар деле сүйлөшүп атат, биз деле сүйлөшүп атабыз. Мына коллегаларым колдой, ар биринин өзүнүн эрки да. Добуш береби, бербейби, эми берип койсо дагы эми күнөөлөйлүбү? Эң негизи биз добуш беребизби, бербейбизби, биз сунуштап регламент референдумга чыгарып атабыз. Эми эл өзү добушун берет. Кабыл алабы конституцияны, кабыл албайбы? Эң негизги айта турганым, мына эми мындайча айтканда каршы болгон депутаттар биз болуп, топ топ болуп эл менен иштейбиз, түшүндүрүү жумуштарын беребиз. Конституция кандай иштейт, кандай өзгөрүүлөр болду, эртеңки күндө кандай жакшылыктар болот, кандай бул конституциянын долбоору элибизге кандай жакшылык алып келет деп. Мына бул депутаттар деле топ түзүп алып, көрөсүңөр азыр 11:00 чейин үгүт жүрөт, түшүндүрүү жумуштары жүрөт да.